Кыргыз Республикасынын эл артисти Орозбек Кутманалиев бул ысым кыргыз журтуна аттын кашкасындай белгилүү. Ал Сары Өзөнчүйдүн Сокулук районундагы Күңтүү айылында жарык дүйнөгө келген. Орозбек жаштайынан ырга ынак, күй жандуу өсөт. Алгачкы режиссер Юрий Борецкийдин Аккуулар конгон айдын көл тасмасында жылкычынын ролун аткарган. Андан соң Болот Шамшиевдин Ак кеме, Фудзиямадагы Кадыр түн, Бөрү зындан, Эрте келген турналар. Адамдар арасында Төлөмүш Океевдин Ак Илбирстин тукуму, Алтын күз, Мелис Убукеевдин Ак мөөр, Сүйүз акымдары, Торунбек Садырбаевдин Түркүн тагдырлар, Махабат дастаны, Кадыржан Кыдыралиевдин Өрүк зардагы баян, Геннадий Базаровдун Жаңылуу өңдүү 20га жакын фильмде образ жараткан, анын замандашы жазуучу, драматург, журналист Аскар Ажабалиев төмөнкүчө эскерет. Орозбек Кутманалиев бул акыркы ошо төкмөчлөрдүн акыркы могикани деп койсо болот. Эми Замир Өгүсөнбаев деп айтпаганда, алар эми алдан кийин чыкты. Акыркы могикан катарында элин эсинде калды. Бул киши төкмө өрчүлүктү кийинки муундарга төкмө өрчүлүктүн ушул касиетин, анын маңызын ошол кийинки урпактарга дагы жеткирген өрчү катарында элге белгилүү да. Экинчиден бул киши ушунчалык баягы ырдап жатканда же эл менен жүздөшүп жатканда анын жүзүнөн жылдыз жайнап турчу эле да. Ушунчалык элге жагымдуу мындай бир анын үнү да укулуктуу, уккан адам анын үнүнө дагы жылдызы жанган мээримине дагы эрип кеткендей кыргыздын бир асыл аталык сапатын дагы өздөшүрөн адам эле да. Орозбек Кутманалиев 1971 жылы Кыргыз мамлекеттик университетинин тарых факультетин бүтүргөн. Эмгек жолун 1955 жылы Республикалык куурчак театрында эмгектенүүдөн баштаган. 1965 жылдан Токтогул Сатылганов атындагы Кыргыз мамлекеттик филармониясында солист, 1969 жылдан Кыргыз телекөрсөтүү жана радио уктуруу комитетинде режиссер, диктор, 1974 жылдан Кыргыз фильм киностудиясында дубляж боюнча режиссер болуп үзүрлүү эмгектенген. Айталиев, Борончиев, Тыныбеков, Бөлөбалаев өңдүү кыргыз акындарынан таалим алып, алардын төкмөлүк жөрөлгөсүн улантып, айтыштык өнөрүн өнүктүргөн. Кыргыз Республикасынын эл артисти Орозбек Кутманалиев көзү тирүү болгондо быйыл 90 жашка толмок, бирок 2005 жылы оорудан улам каза болуп кетти. Агайыбыз кыргыз киносуна гана эмес, бүтүндөй кыргыз маданиятына өзүнүн өзгөчө таланты менен элдин эсинде калды десек болот. Агайыбызды эскерүү иретинде биз дагы ошол Баткен медиа борборунан агайыбыз тартылган кинолорду, берүүлөрдү элдерге көрсөтүп келүүдөбүз. Сакалыңды алдырганга да колуң тийбеди. Шапырды чакырчы. Бул жерден эле тартып алабыз. Такай жүрсөң сен да көрөт элем. Залкар артист 2005 жылы оорудан улам 73 жашында бул дүйнө менен кош айтышкан. Бирок залкар талантын көзү өтсө да, калк үчүн жасаган эмгектери эл эсинде түбөлүк жашай берүүсү талашсыз. Сайкал Кулназарова, Абдыламит Абдыманап уулу, Алтын Бешик жаңылыктар үчүн. Керек болгон маалды таппай калас. Трактордун пайдасы тиерде жок болуп атканын.